Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн мына жаңы эле келип түштү мужской паркалар. Парка дегендер, буларды түшүндүрө кетейин. Бул ичи шубаныкындай эле натуральный мехтер кетет, ошон үчүн парка деп айтылат. Бул аябай жылуу болот. Мынакей иштери, бул куртканын ичинде момундай натуральный шуба, то есть натуральный мех. Бул кролячий мех окшойт го дейм, а? Кроликпи? Кролячий мех. Жакасы болсо карышкырдыкы, жакалары чечилет. Капюшон сыяктуу болуп турат мынакей. Булар чечилет азыр. Мына бир жигитке кийгизип көрдүм, бирок бул жигитке бир аз чоңураак болуп калды. Ошентсе да көрүп коюңуздар. Мынакей. Жарашыгын көргүлө. Аябай сонун модельный. Ичи могу термо вообще градусниги менен экен. Мына градусниги менен бул жакта чөнтөктөрү бар экен, вообще качественный, фабричный. Жаңы эле полный ичи полностью мех экен, аябай жылуу болот экен. Мунусу чечилет. Жакасы натуральный. Капюшону момундай кылсак капюшон болот экен да. Мынакей модельный. Баасы болсо 15 000 сом. Заказ кылсаңар да болот. Бишкек шаар ичине акысыз жеткизип беребиз. Чисто фабрика, Пекин фабричный. Мужской паркалар мынакей, туугандар. Модельный. Мынакей. Мына жарашыгын көрдүңүздөр. Цветтери бар. Анан ар кандай Мондой цвет. цветтери бар экен. Мынакей азыр жаңы эле келип түшкөндүгүнөн азыр өзүбүз дагы ача элекпиз. Мынакей. Мындай хаки цветтеги цветтери бар экен. Мына бүт размерлери бар экен. Размери канчада? Размери канчадан канчага чейин эле бул? 48ден башталат. 56га чейин. 48ден 56га чейин. Туугандар, оптом заказ кылсаңар, оптом арзан баада болот. Оптом заказ кылсаңар, бүт СНГ салып жиберебиз, Россия, Казакстан бүт жагына чыгарып турабыз. Оптом арзан баада болот. Бул азыр розничный баасын айттым, 15 миң сом деп. Бүт баары натуральный, ичи сырты качестволор аябай сонун. Заказ кылсаңар болот, мынакей бүт жаңы эле келип түштү бизге. Уже заказдар боло баштады. Уже заказ барбы? Оптом кетип атат. Уже кете баштады дейт, туугандар. Андыктан шашылгыла. Пока что есть. Можете заказывать оптом. Оптом вообще низкая цена будет. Россия, Казахстан можем отправить. Мынакей, туугандар. Сейчас розничная цена 15 тысяч сомов. Мени көбүнчө комментарийде мага WhatsApp'тан да жазып атышат, орусча деле айтып кетчи ценаларын деп. Ошон үчүн орусча кошуп коюп атам. А так биз патриот элебиз, кыргызча эле чыгарабыз көбүнчөсү. Бүт эле кыргызча чыгарабыз. Орустар түшүнбөй калып атат. Орустар түшүнбөй сурап аткандар үчүн ценаларын орусча айтып койдум. Мынакей мен жака дагы келип түшүп атат. Походу алат окшойсуздар, ушу интернеттен көргөндөр. Анан мужской заказ берем дегендер болсо, моундай норкалар дагы оптовый баада бар, мына норка жакалары менен оптовый баада арзан болот. Этиңдей сырты тряпочный жакасы норкалар дагы бар, алар дагы оптовый баада арзан болот. Андан аркы жагылар 3,5 миң сомдон курткаларыбыз турат. Мужскойлорго көбүрөөк суроолор болсо жазып койгула WhatsApp'тан дагы. Мага ушул паркалары как раз азыр сезонго жакшы болду. Термосу менен, градусный менен экен. Жакалары да аябай сонун. Карышкырдын жакалары менен. Тундрага, Сибирге, любой жака заказ кылсаңар дагы болот экен да. Кыскасы. Анда, туугандар, каналга жазылабыз. Жаңы жаңы модельдерди тартып чыгарып турабыз. Комментарий калтырып койгула. Биздин Инстаграм баракчабызда да кирип көрсөңөр болот, Дордой Бишкек деген. Анда эмесе бүгүнкү ушул болду. Көрүшкөнчө, туугандар. Суроолор болсо жазып койгула. Рахмат. Ну, Булар болсо отдельный видеодо тартам да.